Салам, мен азыр сиздерге кантип биз точка доставканы өзгөртсөк болот. Ошол боюнча көрсөтүп беремин. Мынакей Google Chrome менен киребиз. Киргенде өзүбүздүн личный кабинетке киребиз. Менин тапшырыктарым, менин мои заказы дегенге киребиз, э? Мои заказыга кирип туруп, чогултууга даяр болуп турса, эгер готов к сборке деп турса гана биз точка доставканы же болбосо жанагы пункт выдачыны башка жака которо алабыз. Эгерде собирается же болсо уже доставлен болсо уже биз аны которо албайбыз, өзгөртө албайбыз. Мынакей мисалы үчүн бизде азыр мына могул чогултууга даяр деген заказ турат. Ошол заказды ачабыз. Заказды ачканыбызда могул жеринде тапшырыктын номери турат. Анын жанын карасаңыздар оң жагында показать все деп турат. Ушунун баарын ачып туруп дарек кайсыл жака жетет, кайсыл пункт выдачы коюлган. Өмүрзакова Гүлзат 2, Чугоева ГЭС 2 деп турат. Биз ушуну мына карандаш турган жерди басабыз дагы Бишкек шаарындагы башка пункт выдачыга өзгөртөбүз. Кайра эле Өмүрзакова, бирок башка адреске. Мынакей Өмүрзакова Гүлзат 55 248 деген адреске өзгөртөбүз. Окей. Болду. Мынакей. Биздин заказыбыз мына могул Элебесова көчөсүндөгү офиске өзгөртүлдү.